Мындан 5 жыл мурда, тагыраагы 2019-жылы жергиликтүү кеңештерде 30 пайыздык квота менен айымдар депутат болсун деген мыйзам чыккан. Бирок Ысык Көлдүн Жети Өгүз районунун Саруу айылында шайлоо астында эркек депутаттар буга каршы чыгып, нааразы болуп, президентке чейин кат жазышкан. Буга карабастан, дал ушул Саруу жана Кызыл Суу айылдарында эл ичинен депутат айымдар суурулуп чыгып, элдин түйшүгүн артып, кызмат кылып келе жатышат. Биз дал ушул айылдарга барып, депутат айымдарды тартып келдик. Алдыда алардын жашоосу, эмгеги, элеттеги активизм тууралуу документалдык тасмабызды тартуулайбыз. Кичинекей чагымда мен деген Зоя Сергеевна деген жакшы эжейим бар болчу да. Анан аябай кыялданчумун да, ошол эжейде болсом, ушундай мугалим болом дечүмүн да. Бир күнү уулум ыйлап келиптир, балдар сабап койду деп. Анан айттым да: «Мен эми мектепте иштесем, сага защита бере албайм, азыр барып болушсам, өзү мугалим болсо деп айтат», — деп, анан күрөшкө жибергем. 54 жашымда ошо окуп, даярданып, анан ОРТ тапшырайын деп барып атпаймынбы экзаменгечи. Барсам, тиги жаш балдар: «Апа, апа, сиз эме, эне аталар жака туруңуз», — дейт да, окуучулардын жанына турбайчы. Анан мен эме, мен эне ата эмесмин, мен өзүм тапшырам деп атпаймынбы. Аялмын деп чектелип, үйдөгү бала бакыра менен отуруп, үйдөгү оокат менен алек болуп, бул бир бет. Анан мындан тышкары дагы чыгып, өзүбүздүн каалообузду аткарып. Биз элдин үнүн ушу именно ушу депутатский корпус элге жеткирип, өзүбүздүн айыл өкмөткө жеткирип, ортодон жана чечип аткан бюджеттин баарын жеткирип туруп, анан ошо көйгөйүн чечет экенбиз. Бул жумуш, аткарып аткан жумуштарыбыздын баары эми мамлекетке кошкон эле салымыбыз го дейбиз да, мындай активист болуп дегендейчи. Менин күнүм эми ушундай башталат. Эртең менен мал салды телейм. Андан тышкары монтип тиги неберелериме тиги белендеп берем, анан өзүлөрү жасай беришет. Сары 86-жылдан бери турам. Ошондо 2 жылдан кийин 40 болот да. Көп болду турган. Анан өзүм негизи Караколдо окугам, анан мугалимдин окуусун эле. Ошо жолдошум 30 жашында эле, мен 27имде эле ошо каза болуп калды да, ушу кырсык болуп, автобус түбөлүп кетип. Мурун болсо бул Покровкада эле садикте иштечүмүн. Андан кийин анан ушул эмеге байланыштуу мен өзүм негизи орусча окугам да, орус айылда чоңойгом, Богатыревкада. Анан биякта арасы орус класс бар экен, ошо орус классты анан тиги эме мен алып кеттим да. Мен азыр мектепте бала бакырам күтүп атат, кичинекей, эң кичинекейлерди мен окутам. Ошон үчүн алар мени азыр күтүп, «Айнагүл Анапиевна» деп күтүп атышат. Негизи айыл ичи мени Айна дешет, анан мектепте болсо Анапиевна дешет. Мектепте иштегеним ушу Сарууда, мурун садикте, райондо иштечүмүн, Покровкада, Кызыл Сууда. Азыр болсо ушу Сарууда иштейм 96-жылдан бери. Бир эки жылдан кийин уже 40 жыл болот иштегеним. Хаятбек, Хаят, тур го, тур. Ислам, Арзыкан, тур, тургула. Мадина, тургула, сабакка бол. Арзыкан, кийиндиңби? Носкиң кайда? Биздин өзүбүздүн үч балам бар, ошо эки кыз, бир эркек уулубуз, кичүүбүз. Андан кийин ошо хостелдик семья болуп, балдарыбыз бар мынакей. Давайте, жакшы барып келе, э. Давайте, буту колуңарды суу кылбагыла. Пока, пока. 2018-жылы киргем ушул Саруу айылындагы Жапар Чабалдаев атындагы жалпы орто билим берүү мектеби бул жак. Ошо 2018-жылы киргем. Быйыл, кудай буюрса, 6 жылдын жүзү болуп атат, алтынчы жылыбыз. Менин ошол депутат болуу максатым элдин арасындагы көйгөйлөрдү же болбосо кичине мындай жашоо турмушундагы аксагандар болот, жетишкендиктер болот, ошолорду бийликке жеткирүүдөгү эл өкүлү болуп шайланып турабыз. Анан ошол максатым болсо бирдей эле, биздин баарыбыздын максатыбыз ошо элдин үнүн бийликке жеткирүү да, баарыбыздыкы эле. Поэма бир аз, поэма эмне эле? Поэма ыр түрүндө жазылган, уйкаштырылып жазылган деги эле бир чоң окуя. Туура кармап бул турмуштун күлгүсүн, калк дүйнөгө казык болуп эмне керек? Калса калар жакшы сөзүң бир күкүм. Сен адамсың, акыл эстүү жансың да, сенек болуп тирүүлүккө жанчылба. Билбейм кантип жарытымды бүтөймүн, бийлик жандын өрт алышын күзөймүн. Куу жыгачтай болгон менен кебетем, көбөдөн бышып чычаладай түтөймүн. Жаз майрамдар менен келаткан. Класс, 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 азыр барам мен сизге. Бол, кир, кир, кир. Бизде болчу. Здравствуйте, здравствуйте. Так, чтение приготовили, ребята? Черепаха, правильно, ребята? Кичинекей чагымда мен деген Зоя Сергеевна деген жакшы эжейим бар болчу да. Анан аябай кыялданчумун да, ошол эжейде болсом, ушундай мугалим болом дечимин да. Андан тышкары мага еще мугалим болгон себеби, мамама көп жардам берчүбүз да, колхоздо иштечү. Анан кызылча отоп, ушинтип далага аябай барчубуз да. Анан жаман тиги күн ысык болуп кыйналчубуз да. Анан мен аябай ойлочумун да, ушу мен такыр тиги эме кылбайм, мен окуйм, мен тиги чоңойгондо ушундай кызылча отогондой болбой, мындай кесипке болуп эме отойм. Конечно, мындай кудай эме кылбасын, кесир кылбасын, бирок именно тиги мугалим болом деп кыялданчумун да. Илгери мамам МТФда иштеп, анан МТФдан деген караңгыда жалгыз келчү да, коркупчу. Анан мен ошо велосипед тээп барып, мамамды тосуп алчумун. Анан бир күнү деген барсам, кете бер деп мамам. Анан кете берип, жолдон пруд болчу, бияк бети пруд, бияк болсо деген саз болчу да, жол ипичке. Анан түн ичинде келатсам, эмне, илгери деген свет жок, фонарик жок, телефон жок. Анан бир апаны сүзүп алдым да. Сүзүп алып, анан аябай жүрөгүм түшүп, баламмын да, анан коркуп мен аябай. Анан бир айга жакын ошол апаны көрүп, ошол эки аман эсен жакшынакай басып жүргөнүн көрүп туруп, анан жүрөгүм эс алганда, ошондой капа болуп, жаман, аябай жаман абалда болгом. Анан эми велосипедди аябай жакшы көрөм, аны унутайын десем, былтыр неберелеримди окутам, анан ошолорго карап кичине. Өзүмдүн финансовый положениемди, семейный бюджетти көтөрүш үчүн жайлата ар көздө иштейм. Анан ошол жактан велосипед тепким келип, аякта дагы жалаң асфальт, тегеректин баары гүл. Анан тебейин деп жаңы эле айдап чыксам, бир убакта темир дарбазанын жанына келип, анан эми турмушта болот да, кулап калып атпаймынбы. Кулап калсам, жаңы эле жетекчи келатыптыр да, анан жетектин астына кулап калып атпаймынбы. Анан ошондон кийин велосипедти кичине корком да, кичине эме кылышым керек деп. Бир күнү уулум ыйлап келиптир, балдар сабап койду деп. Анан айттым да: «Мен эми мектепте иштесем, сага защита бере албайм, азыр барып болушсам, өзүм мугалим болсо деп айтат», — деп. Анан күрөшкө жибергем. Күрөшкө деген барып, өзүңө жок дегенде таяк жебей, самооборонаны үйрөн деп. Анан ошентип жиберсем, анан бирок сыймыктанышып, ошону кесипти тандашып, жакшы көрүшөт, хобби катары спортту ала жүрүшөт, балдарды дагы машыктырат, залдары бар. Анан ушу көп жыйынтыктар менен, көп участник, жанакы эмеге да барган, Дубайга дагы көчмөндөр менен, ошол жактан да цирковой представление беришкен да, жакшы. Анан эми шүгүр, жакшынакай балдарым, атасы ушундай эрте кайтыш болсо да, балдары сыймыктансак болот да. Мурун эми үйүбүз болсо, бар болсо дечүмүн да, азыр эми баары шүгүр. Эми азыр болсо эми балдар үчүн деп, анан эми балдарым кичине, шүгүр, өз ордун табышты деп ойлойм. Анан негизи эле кээде ойлойм, мен негизи эле үч жолу эле чекеме «бала» деп жазып койгон окшойт. Көбүнчөсү эле балдар үчүн жүрөм, ушу балдардын көйгөйүн чечип, балдардын эми депутатский корпуска деле ушу балдардын келечеги болсун, ушулар жакшынакай окуп, жакшынакай условия түзүп, ушулар үчүн көчөбүз таза, элибиз таза, жанакындай жөнөкөй бөөдө кырсык болбосун, урушпасын, бири бири менен мушташпасын. Даже көчөдөн өтүп баратып да балдарды биз тарбиялайбыз да, бирөөнүн баласын делечи, мындай бол, эмнеге мектепке барбай атасың депчи. Депутаттыкка болсо күйөөмдүн достору айтып атпайбы, койбойсуңбу, себеби деген бизге деген сүйлөгөн киши керек, биздин үнүбүздү жеткирген киши керек деп ушинтишти да. Анан макул анда деп, анан тиги эме кылдым да, барып туруп документтеримди камдап туруп, анан депутаттыкка койдум өзүмдүчү, өзүмдүн округума койсом. Анан мен ойлочумун да, анан көрсө деген эме кылат экен да, тиги эл баалайт экен, элдин эмеси жакшы экен, көз карашычы түз экен. Анан ошону менен эле анан депутаттыкка шайланып калдым да. Анан азыр эми сөзсүз мен тегеректен, кошуналардан ылдый басып барып сөз сурайм, эмне кылыш керек, аларга столбо керек экен, жол керек экен, ошо жөнүндө бүт баарын биз элдин үнүн ушу именно ушу депутатский корпус элге жеткирип, өзүбүздүн айыл өкмөткө жеткирип, ортодон жана чечип аткан бюджеттин баарын жеткирип туруп, анан ошо көйгөйүн чечет экенбиз. Өзүмдүн кайчымды катып алсам деле, ушинтип балдар таап алышат. Балдарды ушу эми коомчулукта туура тарбиялаш үчүн эркин кылып, ою менен считаться этип, анан туура жолго салып, жакшынакай мамиле кылып, ошондой кылсак, анан Кыргызстаныбыз өнүгөт, балдарыбыз туура тарбиялат. Эмгекчил кылыш керек. Азыр бош коюп койсоң балаңды, ал бош койгон бала баары сөзсүз коомчулукка чыгат. Коомчулукка чыкканда, бош балдар менен аралашканда ар кандай болуп кетет, туура эмес жолго да басып кетиши ыктымал. Ошон үчүн азыртан эмгекчиликке тартсаң, башка жака барса дагы жумуш издегенге, өзүнүн кем карчысын бүтөгөнгө тиги аракет кылып иштей калат экен да. Анан. Ал деген өзүнө жакшы да. Анан билимди сөзсүз бериш керек экен. Кичинекей окуу болсо да, окутуп койсоң балаңды, ал деген ошондо бала деген өзүнүн семьясын жакшы багып кетет. А окутпай койсоң же такыр карабай койсоң, ошол балаңды өзүң да чогуу караганга чейин багат экенсиң ал баланычы. Мен өзүм кесибим боюнча дүкөнчүмүн да. Дүкөнчүнүн окуусун окуп, анан биз жаш, жаңы үйлөнгөн жылдары эле, 88-89-жылдары эле, ошо папабыз эме кыла берчү: «Биз сени депутат шайладык, үйгө барып оокат кыла бербейсиңби?» — депчи. Жумуштанчы чогуу иштечүбүз да. Анан азыр ошону айтып калат: «Мына, адамдын оозунда болсо, кудайдын кулагында деген ошо, мына, канча жылдан кийин болсо деле депутат болдуң», — депчи. Аны деле ошо папабыз тиги демилге кылып: «Кел, давай, депутатка көтөрүп коюп көрбөйсүңбү?» — дегенде айтып атпаймынбы: «Мен өзүм үйдө отурган аял болсом, анан эми мени элдер шайлайбы, шайлабайбы?» — деп. Анан бирок мейли, койсо коюп көрөлү деп. Анан баягы койгондон кийин элди көрүп, анан намыстанат экенсиң да. Кой, намыс үчүн деп, анан агитация кылдык, эл менен сүйлөшүп. Анан эмне иш аткарасың, эмне иш кыласың детем. Анан биринчиден, эми эмне иш аткарганда, үйдө балдарым бар, ошо балдар менен заниматься этем, балдарды багам. Анан ошо айылдагы ошо аялдарга жардам берип, мындай программам боюнча ошондой болчу да: жетим жесир, мындай жакыр үй бүлөлөргө көтөрүлүшүнө жардам берүү, көйгөйүн чечүү дегендейчи. Бул эми спорт комплекси өзү 10 жыл болуп калды өзү негизи курулганы. Анан акыркы ошо 3 жылдан бери ошо аял депутаттардын, бул айыл өкмөттүн аялдарынын ошо активдүүлүгү менен жакшы иштей баштады окшойт да. Себеби биз могу көп могурек инвентарларды алып бергенге дагы айыл өкмөттүн бюджетинен акча бөлүп бергенбиз. Балдар, көп балдар заниматься этишет. Мындан сырткары, ошо акыркы 3 жылда деп атам, кыз келиндер көп келе баштады бул жергечи. Кызыгып, жумуштан кийин, жумуш, могу үйдө отурган көп келиндер бар да, ошо келиндер кызыгып келип иштей, заниматься этип атышат ошо. Анын ичинде өзүбүз дагы, ошо депутат аялдар, биз дагы куру калбай, жумуштан сырткаркы убакта, экинчи, төртүнчү күндөрү, алтынчы күнү ошо кечкисин келип кетип турабыз да. Алло, Бекназар, дарбазаны аччы, балам, келип кал. Ооба, келип калдык, э, балам, ач. Типа, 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 кичинекейлер. Биздин балдар да, балам бейда болбосун, экениңди айтпайм да. Үстүртөн кыргандаштап кеткен. Гүлдөр менен дагы заниматься этип жүрөм да жакшы. Анан быйыл кичине слабый болуп атат ошо. Могу кышында эмне болуп калды, билбейм, могу гүлүм неме болуп калды да. А так баары, лимонум бар эле, лимонум дагы быйыл балдар эме болуп сындырып алышканбы же түшүрүп алышканбы, ошо лимонум эметип калды да. Болбосо былтыр мындай мындай жегенбиз да лимондордучу. Эки жерде үч канча болду? Алты. Апа. Эми котур, котур. 10го канчаны кошсоң, 16 болот? 16. 10го? 10го канчаны кошсоң, 16 болот? Алты. Давай. Мен болсо сабагын окушуп, булар менен кошо окуп атып, өзүм да кызыгып кетип, ОРТ тапшырып, окууга өтүп алгам. Азыр эме, экинчи курсмун дебейинби, студент болуп Тыныстановдо окуп атам. Ошо анан элдер айткандай, карыганда окууну эмне кыласың дейт. Эми бирок окуу жаш кезде эми шартыбыз болбой окуй албай калганбыз да. Анан азыр аракет кылып, ошо папабыз да колдоп берди, окусаң окуп ал депчи. Анан экинчиден, баягы айыл кеңешинде депутат болуп аткандан кийин кичине кругозорду кеңейтип дегендей, айылдын, элдин жумушуна аралашып аткандан кийин ойлоп кетет экенсиң, ошо элден кур калбайм да, эме болоюн деп. Кел, Исламбек. Жок, эмне, буягына эме чайып, мач музыканын эмелерин бияка жазып койгом. Чоңойгондо өзүм мугалим болгум келет. Математикадан жакшы окуйм, математиканы жакшы көрөм, кыргыз тилди да жакшы көрөм. Исламбек. Исламбекчи? Чоңойгондо милиция болом. Буюрса. Көп элдердин тишин дарылап, тишин оорутпай, ошо. Медик болом мен чоңойгондо, балдардын врачы болом. Мен эң жакшы көргөн нерсем бул хобби. Темир жагына көп баш ийем. Кичинекей чагынан эле машина айдап, ушундай техникага кызыгып, темир, анан ушул темирге көп кызыгып. Балам эме кылып калды ошо, эмне, жалгызмын, жалгыз болуп жүрө беремби мен деп. Биринчи бизге демилге көтөргөн да, балдардан бакпайсызбы деп. Анан фостердик семьяны угуп, биз дагы биринчиден ошо сооптабалы дедик. Бала багуу деген программаны угуп алып, анан ошого кызыгып эле, анан ошондон окуп, ошентип балдарды багалы деп чечкенбиз. Мынакей, анан ал фостер болгонубуз, ушу балдар менен иштешкенибиз эле төртүнчү жыл болуп баратат балдар келген. Балабыз болсо студент болуп кеткен. Анан папасы экөөбүз үйдө жалгыз болбой, мына мынтип төртөөбүз, бешөөбүз, алтообуз болуп кажылдашып оокат кылып атабыз ошо. Биз эме, адам катары деги эле адам болуп жаралгандан кийин, ушу аялмын деп чектелип, үйдөгү бала бакыра менен отуруп, үйдөгү оокат менен алек болуп, бул бир бет. Анан мындан тышкары дагы чыгып, өзүбүздүн каалообузду аткарып, баягы Кудай берген талант бар экен, айтат экен го, алтындан кемериң болгончо, алтындай өнөрүң болсун дейт экен. Бул талант болгон жерде баары бир бир нерсени чыгаргың келет, бир нерсе жараткың келет. Чыгармачыл адамдын ар биринин эле кыялы болсо керек, баягы артында из калтыруу менен элекпиз. Ошол, кандай десем, кичинекей бир эки ооз жакшыраак сөз жазып коюу менен бирге же болбосо бир жакшы билим берип коюу менен бирге баардык нерсеге жетсе болот экен. Эгер тартсам мен өмүрдүн сүрөтүн, өйдөлөгөн сайын артып күрөшүм, өңгөктөгөн эчен түрлүү пенденин өжөрлүгүн баалап таап бир өзүн, өмүр эки келбестигин билдирип, өксүгөндүн табар элем күбөсүн. Эгер тартсам мен жашоонун сүрөтүн, эч нерсеге теңей албай күрөшүн, коркунучун кагаз менен жашырып, кооздорун сууруп чыгып бир өзүм, эртеңкиге жомок кылып жеткирип, эх, чиркин ай, көрсөтмөкмүн күбөсүн. Айгүлүм азыр өнүгүү жолунда аракеттенип иштеп жүрөт. Балдарына кийин өзүнө окшогон татыктуу турмушту берүүгө аракеттенет. Айгүл кандай жумуштарга аракет кылып иштесе да, биз үй бүлөбүз менен колдойбуз. Жаңы үйлөнгөн жаштарды жар жар айтып киргизебиз. Алардын жакшылыгына кызмат кылып, булар менен булар формаларым. Андан тышкары ошо мындай аппаратурабыз бар, муну алганбыз. Муну менен үйдөгү жакшылыктарга кызмат кылабыз. Жашоодо эми аял киши деле иштеп, тыштан киреше таап келсек, бул ашыктык кылбас. Ошол өзүбүздү өзүбүз мындай камчылап, кичине элге иштеп аракет кылганга умтулабыз. Ооба, активист деген, мен ойлойм, ал деген намыскөй болуш керек, өзүн эле ойлобой, сөзсүз мындай патриотический, жанакы Кыргызстандын желегин көтөрүп, Кыргызстандын, например, мен деле бала окутсам, мен да салым кошуп атам да Кыргызстангачы. Жакшынакай окуучуларды окуткум келди. Ошол балдарым деген мен жетпеген нерсеге жетсин деп, юрист болсун, профессор болсун, тиги врач болсун деп ушундай тилечүмүн. Анан көп балдарым ошондой жакшынакай ийгиликтерге жетти. Бул жумуш, аткарып аткан жумуштарыбыздын баары эми мамлекетке кошкон эле салымыбыз го дейбиз да. Мындай активист болуп дегендейчи, айылда тиги кээде үйдөгүлөр да айтып калат, тиги ар жакта, бери жакта эле чуркап жүрөсүң, эмне иш кылып атасың депчи. Анан эми көп нерсе бар экен да, мамлекеттин жумушу. Үйдө отурсаң, билбейт экенсиң, аралашкандан кийин уже чуркаш керек. Ошо кыймылдап, аралашкандан кийин бүтүргөнгө аракет кылат экенсиң да. Ошо көп нерсеге жардамдашып жүрөбүз ошо. Жок, айлык төлөнбөсүн башынан эле билебиз. Бирок баягы айылдын тургуну катары, айылдын баягы биз энебиз да, аял заты катары ошол айлык төлөйт, төлөбөйт дебей эле, кызыгып эле, жок, иштей беребиз. Ал күндүз чакырабы, кечинде чакырабы, баягы кезек сессиялар, отурумдар болушу мүмкүн, барабыз, иштей беребиз. Ал өзүбүздүн патриоттук сезимибиз окшойт да. Ал биз канчалык ошондой аракет кылып, эмгекчил болгон болсок, биздин тарбиялап аткан арттагы окуучуларыбыз, балдарыбыз, келечек ээлери бизди көрүп, ошол биздин изибиз менен изденип чоңоюп, биздин изибиз менен ошо келечекте патриот уул кыздардан болуп чоңоет деген ниеттебиз. Мен жылкычы, сен чабан, кыйкырып добушун салган. Өлкөбүз үчүн иштейлик, ай, өркүндөп өссүн нур заман. Өлкөбүз үчүн иштейлик, ай, өркүндөп өссүн нур заман, өркүндөп өссүн нур заман. Бүгүн я жаздабадым.